атов мейкинг берүүсүнөн көрүңүздөр. Илгери бакшылар колдонгон кобыз аспабынын сыры эмнеде? Татьяна Привалованын колунан жаралган өзгөчө куурчактар. Жаш келиндин баш кийими, шөкүлө мурун кандай болгон? Азыркы кыздар эмнеге бул баш кийимди тандашпайт? Казактын улуттук аспаптарынын өнүгү ар түрдүү. Алардын доошу ансамблдин аткаруусунда да, жеке аткарууда дагы өзгөчө жаңырат. Булардын ичинде кобыз байыртадан бери келе жаткан аспаптардын бири. Аны жер уйгун издеп, 8-10 кылымдарда өмүр сүргөн улуу бакшы, жарчы, күүчү Коркут ата жасаган. Элдик озек адабиятта Коркут адамзат музыкалык маданиятында баа жеткис ажайып аспапты дүйнүгө алып келген кемеңгер, ойчул бейнесинде сакталган. Кобыз аспабынын сырткы түзүлүшү өзгөчө жана анын доошу дагы укмуштуудай керемет жаңырат. Бүгүн биз байыртадан бери келе жаткан үнү сыйкырдуу, касиеттүү аспап тууралуу аңгеме кылмакчыбыз. Мен силерге эмне буюрса, кыл кобуздун жасалуу барысын көрсөтөм. Мен азыр сиздерге кыл кобуз кандай жасаларын көрсөтүп берейин. Бул үчүн мен зараңдын сөңгөгүн алдым. Муну кара жыгач менен карагайдан дагы жасаса болот. Карагай сыякты. Биринчи алгач балта менен ашыкча бутактарын чаап таштап, бетин тазалап алабыз. Муну өткүр балта менен шаап тастайбыз. Эми мунун бети жылмакай болсун үчүн жакшылап жылмалайбыз. Бул аспапты жасоо көп эмгекти талап кылат. Аспапты колунан көрү төгүлгөн чевер ойдогудай кылып жасаганда гана ал күйгө келет. Кобызды бүтүн жыгачтан ойуп жасашат. Анын орточо узундугу 60-73 сантиметр аралыгында болот. Жыгач даяр болду. Эми болочок кобызыбыздын тулкусунун үлгүсүн чийип алабыз. Мине биз кыл кобуз аспабынын сызбасын алабыз. Кыл кобуздун үлгүсүн чийип алдык. Эми мунун тулкусун чаап баштайм. Балта менен шот менен шаап кобуздун пишинин чыгарабыз. Кобуздун пишинин шаабы барысында жеңил болуу үчүн кобуздун тулкусун даярдоо үчүн жыгачты ара менен аралап туруп, калганын чаап, оюп чыгабыз. Себеп шабылуу барысында жеңил, оңой болот. Кобуздун эки бети даяр. Эми анын арткы бөлүгүн даярдоого киришебиз. Андан кийин моюну, ички жана сырткы беттеринин негизине киришебиз. Андан кийин мунун төбөсүн кырып жасаганга киришем. Бул үчүн аны чийип белгилеп алуу керек. Чевер тешкич менен жыгачтын ички жагын жонуп иретке келтирет. Мындагы башкы кыйынчылык аспаптын төбөсүн туура оюп алуу. Жыгачтын калыңдыгын туура эсептеп, өтө кылдаттык менен дал келтирүү керек. Эгерде бир аз жаңылыштык кетирсең эле бул аспаптын үнүнө таасирин тийгизип, доошу жакшы чыкпай калат. Ал энди кобуздун ишин оюп беттик. Кобуздун ички бөлүгү кырып жасалгандан кийин аны жылмалап, сыртын тегиздеп алуу кажет. Тазалап чыгабыз. Аспаптын сырткы тулкусу калыпка келген соң, жыгач уста кобуздун кылдар илине турган кулактарын оюп даярдайт. Мындан кийин аспаптын өңүн келтирип, тегиз жылмалап чыгат. Бетине оймо чиймелерди чегерет. Андан кийин лак сыйпайт. Лак кургаган соң кобуздун капкагына эчкинин териси тартылат. Сиздерге көрсөткөн кобуздун пишини осындай болуп чыкты. Кобуздун кулактары даяр болду. Анын бетине ою түшүрүлөт. Кобуздун ою өрнөгү салынды. Оюлар сөөктөн чогултулуп даярдалат. Аспаптын капкагына эчкинин териси капталат. Бул үчүн төөнүн өркөчүндөгү терисин дагы пайдаланса болот. Жана бул жерге тери тартылды. Тери эшкинин териси.
қобыздың негізгі бөлігі болып, анын қапқағы саналады. Мұның бары бірігіп, ұқмыштудай керемет күй шығарады. Ең маңыздысы қобызда бұл тері, тек қыл, дыбысты жақсы шығару үшін. Қобыздың ішкі жағына темір қоңғыры отағылады. Бұл аспапты тартқанда үні өзгөчө шықсын үшін жасалады. Қобызымыз дайын боп қалды. Ендігі кезекте ең соңғы кезеңі бұның қыл тарту. Біздің қобыз дайыр болып қалды. Емі бұға қылдарын тартышымыз керек. Бұл үшін бір тарауына 70 жылғының қылы, екінші тарауына 60 қыл бөлініп тартылады. Қылдың бір тарауы қалыңырақ болуға тиіш. Ошондо ал қоңғыр дауыс шығарады. Неғұрлым реттеп, жақсылап сорттап тартсаң, соғұрлым дыбыс жақсырақ болады. Жылқының құйрығы. Азыр мен қылдарын чоғылтам. Бұл үшін аттың құйрығының қылдары керектеледі. Аны жуып тазалап, тарап, анан бір тұтам қылып чоғылтауыз. Қылымыз дайын, енді қобызға қыл тартамыз жақсылап. Ең алдымен бұл қобызға. Қобыздың қылдары даяр, әме мұны аспапқа тартышыңыз керек. Қылды тағардан мұрда аны топчыға бекітіп алып, анан құлақтарына бекем жіпменен тағауыз. Бұны мынандай түймеге орнатамыз. Қылды осы екі тесіктен өткізіп, қобызға тартамыз. Аспап дуышының жақсы шығуына тір өштің ролі чоң. Ансыз аспаптың үні дұрыс жаңырбайды. Қызығы қобызшы аспапты тартқанда қол менен қылдарын баспай, манжаларының ұшын ғана тигізіп чертеді. Садақ сияқты болып кеткен қыл таяқ аспаптың ажырағыс бөлігі болып саналады. Мұның арқасында қобыздың үні құбылып, бірде мұңды, бірде зарлы болып жаңырады. Қыл таяқ жылқының 40 талы қылынан жасалады. Қыл қобыз қазақ елінің ұлттық тарихын жеткізген, байыртадан бере келе жатқан ажайып аспап болып саналады. Адамдың мұңды үні, көз жашы, аққуының елесі, қаршықырдың ұлғаны, жылқының тұяғының дүбірті, таладағы желдің демі, мұның бары қобыздың ырғағыменен қойылып төгіледі. Қасиетті қобыз аспабыменен жеткен күй қазақ елінің ғана емес, бүтіндей адамзаттың ба жеткіс мәдени мұрасы екендігін білдіреді. Татьяна Привалова винтаж стиліндегі заманбап қуыршақтарды жасуыменен алектенеді. Ал әріндері үлбіреуін, қырдач мұрын жана көздері өзгөчө гүлмүңдөгін, өтө келішімді қуыршақтарды жасуының чынығы чевере. Сейчас в данный момент я делаю кукол только из запек. Азырмен қуыршақтарды бышырылған материалдан, желімден жасайм. Мұрда өзі қатып қалушы желімден жасачымын. Бірақ оның техникалық жұмыстары көп болады. Негізі өзіме адамдың келбетіне жақын қуыршақтарды жасау жағады. Ұшындай материал менен адамдың бет бейнесін келішімді қылып жасағанды жақсы көрем. Какие-то Құршақтардан аны жасаған адамдың автарды қолтамғасы көрініп тұрады. Негізінен мұндай жұмышты жасауға 1-2 жылдан ашық уақыт кете тұрған болса, өзіңдің стиліңді қалыптандыру үшін 5 жылдан ашық емгектен үйге тұра келеді. Имеющим свой стиль, на это может уйти даже 5 лет. Құршақ қимылдуы болуысы шарт. Ал әме аның қолу, мойну жана башы негізінен қату материалдан жасалады. Анын қалған бөліктерін матанын ішін толтырып жасашады. Процесс создания новой куклы начинается с, когда с эскиза, когда жаңы қуыршақтарды жасау арғандай болады. Кейде үлгісін сызып жасайсың, кейде көркем картина же мультфильмдегі қармандарды көріп, ошондой қылып жасағың келеді. Бірақ дайым әле бары ойлонгондой болып шықпайды. Ешкімде туырап, оқшоштырбастан өзің ойлығындай жасасаң, керемет бір қуыршақ шыға келеді. Ал мен көргенімден айырмаланып тұрушы мүмкін, бірақ бұл менен өз қолым менен жасаған затым болып шығатта. Гейді қуыршақ жасау күн сайын қайтылану үші, бір өңчө жұмыш болғандықтан адамды зеріктіріп жібереді. Андай ұшырлар болып тұрғанын жашырбайыз. Да, было, не буду отрицать, но это, наверное, у каждого человека такое бывает.
Мне хотелось даже отказаться от своего. Гейде өзүн жакшы көргөн иш менен алектен кийин келбей калган учурлар болот. Анткени башында бул эмне үчүн, ал кимге керек деп дагы ойлоп кетесиң. Сейчас я знаю, что это нужно. Это нужно, во-первых, мне. Азыр болсо мунун өзүмө гана керек экенин түшүндүм. Баштаган ишиңди аяктоого чыдамың жетпей, кандай иштөө керектигин билбей жатсаң, аны 1-2 апта кое туруу керек. Анан көңүлүң каалаган мезгилде кайрадан алып жасап баштайсың. На 2 дня. И начни ее потом заново, как только тебе захочется это сделать, и все. Ар бир куурчактын өзүнө тийиштүү мүнөзү, өзгөчө тагдыры бар. Бул куурчактардын бардыгын адамдын кулк мүнөзүн, тарых таржымалын, ички жан дүйнөсүн, каармандын артыкчылыгын толук кандуу жеткире турган арт объект катары кабыл алышыбыз керек. Франция ушундай өзгөчө куурчактардын мекени болуп саналат. Алгачкы куурчактар 19-жылымда пайда болуп кеңири тараган. Это кукла, которой украшались комнаты девушек, женщин, но не только комнаты, потом их стали. Мындай куурчактар менен кыз-келиндердин бөлмөсүн жасалгалашкан. Кийинчерээк аларды сыртка алып чыга башташкан. Бул абдан саркеч болуп саналган. Мындай куурчагы жок адамды төмөн көрүшкөн экен. Бул аялдын бир буюму катары эсептелген. Ал эми куурчак канчалык кооз көргөн болсо, ал ошончолук мыкты саналчу. Это был хороший тон. Жирманчы кылымдын ортосунда мындай куурчактар аялдардын арасында колдонулганы менен мурдагыдай атактуу болбой калган. Ошентип акыры унутулуп дагы кеткен. Куурчактын океандын ары жагына чыгуусу ага экинчи дем берди. Аларды Европадагы эс алуудан киноактрисалар менен акчалуу айымдар алып келишкен. Бүгүнкү күндө куурчак өнөр түрүнө жана топтомдордун куралына айланды. Скульптор, дизайнер, декораторлар бул буюмга өзгөчө көңүл буруп, аны жаңыча пайдалануу менен жаңы иштин көзүн табышты. Сейчас многие люди даже строят дома для кукол. Не просто там. Азыркы тапта көптөгөн адамдар куурчакка арналган үй дагы салып жатышат. Андай топтомдор дагы бар. Будуардык куурчактар өзүнүн белгилүү стили, техникасы менен өзгөчөлөнүп турат. Мындай куурчактар негизинен үй ичин кооздоп сыртка колдонулбайт. В свет мы ее там не выносим, не показываем, не кичимся ею. Она как украшение интерьера. Курчактардын кийим үлгүсүнө келе турган болсок, алар ар кайсы доордун образдарына ылайыктуу түрдүү шөкөттө болот. Булардын арасынан ат минип турган айымды, ар кайсы элдердин улуттук кийимдерин кийген курчактарды, тор кийимчен, мадам помпадур жана дагы башка өзгөчө образдарды көрүүгө болот. Много с чего можно черпать вдохновение. Я даже могу встать ночью и Оучаутыңа жараша оюңа келген дүйнөнү жасай бересиң. Кээде уйкуң келбеген кезде түндө туруп алып дагы жасаган күндөр болот. Ошондой учурларда эргүү келип, куурчак жасоого болгон каалооң артат. Мисалы, Жанбек хандын элесин кандайча жасаганымды айтсам, Казак хандыгы деген кинону көргөндө эки хандын образы мени абдан таң калдырган эле. Азыр анын бирөөнү гана жасап койдум. Алардын күчтүү адамдар болгонун, өтө көрөгөчтүгүн көргөнүмдө ошондой куурчак жасагым келип кетти. Ошентип өзүмдүн көргөнүмдөй өтө мыкты болуп чыга келди. Аны жасоо дагы кыйын болгон жок. Мен хандын бейнесин улуттук стилде жасагым келди. Муну жасоо үчүн көптөгөн адабияттарды окуп, түрдүү китеп журналдардын беттерин аңтарып отуруп, көркөм деген улуттук кийимдердин үлгүсүн кол менен көчүрүп чыктым. Анан аны кездеменин бетине колум менен түшүрүп алдым. Көп китептерди окуганымдын аркасында өзүм ойлогондой образ жаралды. Вся ткань расписана вручную. Все орнаменты, все было вручную, посмотрев очень много информации, почитав. Я все-таки его сделала. Айымдарга таандык назиктик жан дүйнөнү арбап алуучу өзгөчө сүйкүмдүүлүк. Мунун баарын Татьянанын куурчактарынан көрүүгө болот. Чевер куурчакты жасоо бул оюнчук жасоо гана эмес, андан дагы маңыздуу нерсе деп түшүнөт.
каждая кукла, она, да, единственная, она неповторимая. То есть я даже... А я не собираюсь, допустим, сделать одинаковый. У меня даже это не получится. Ты, если захочешь, у тебя не получится. Есть какой-то определенный авторский стиль, но... Арбир урчак өзінші, өзгіші. Мен қанча тұрышсам да, аларды қайрадан қайтылып жасу мүмкін емес. Курчақтар ар түрді болғыны менен алардың бардығында белгілі бір автордық стиль бар. Ну, ты просто... Она не пойдет. Она у тебя не получится. Поэтому через куклы ты можешь передать только те эмоции... Курчақты мен арғачан жақшы көңіл қойып жасайм. Көңілің болбай тұрған кезде аларды жасау мүмкін емес. Жасасаңдағы ойыңдағыдай болбай. Өзіңдің ішке ергіңді ошол курчақ жасау арқылы сыртқа шығарасың. Ошондықтан мындай ішке кірішер алдында жақшы кино көріп, қолға алған нәрсені жақшы көңіл менен баштаған дұрыс. Чын ниет менен жан диліңді бұрып жасаған бұйым көпчүлікадағы жағары бұшық. Курчақтар жылмайып, же болбосо қапаланып, же тоқтоо кейіп те болушу мүмкін. Өзім негізі қуыршақтың гүлі емес, жөнекөй ғана эмоцияда тұрғанын жақтырам. Көзге салмақтуу болып көріну керек. Мен өзім өте сауырды болғандықтан бәлкім қуыршақтарымдағы өзім сияқты болса керек. Напрягать или еще что-то, вот они должны нести какую-то... Может быть, я сама спокойная, и мои куклы все спокойные. Аны туылған жерінен кең таласы шықтан тұрады. Ал қазақтың ұлттық қады салтын езілдеп, қазақ тілінен өнін жанындай жақшы көреді. Ал арғашан елдің маданиятына тамшанып, таң береді. Алғач аның сүйісі ұлттық стилде жасалғаларды даярдап үйренуден башталған. Біздің қаарманымыз үлпет жасалғалардың чевері Валентина Скирок. Я смотрела на головные уборы невест, на соукелей, и мне так захотелось их тоже повторить, также сделать. Бұл жолу мен жаш келіндердің баш кейіме шөкілөні қарап отырып, дал ұшындой жасағым келді. Название соукеле. Я посмотрела очень много литературы. Алғач маға шөкілі деген сөздің қайдан келіп шыққаны қызық болды. Мұны білу үшін көптігін адави кітептерді оқып, малыматтарды табуға әрекет қылдым. То есть не обязательно рядышком с собой. Путь к ней занимал очень долгое время. Мұрда жаш жігіттер өзіне жар іздеп табу үшін қоңшы айылдарға барышқан. Алар ұзақ жол жүріп, алыстағы айылдан қыз алып келуге шығышқан. Месяца даже могла занимать. Как только он забрал невесту, они уже возвращались обратно. Дорога была еще... Айылдардың арасы абдан ұзақ болғандықтан жігіт атменен апталап, кейде айлап жол жүре тұрған. Очень часто бродили разбойники. Қолықтысының сеуі менен қошу алып келе жатқанда, жолдың қарақшылар тосу алып тоныптағы кетішчі. Алғачелі алардың көзі келіндің шөкілесіне түшкін. Ал асыл таштар менен жасалғаланып, алтын күміш менен қоздылғындықтан өте қымбат болғын. Гейде аның басы бір аттың құны менен тенгілген. Айылдың четінде жігіттің құрдаштары гербендің жолын тосып, аман соу келеуі деп алаңдап күтіп тұрыш чекен. Алыстан келе жатқан гербенді көргенде алар айылға аман соу жетті деп сүйінші қауыр айтып барышқан. Ошонды ұнылам шөкілі, сау келе деген аталыш пайда болған екен. Они скакали быстренько в свой аул и кричали хорошую весть. Саукеледы, саукеледы. То есть тем самым от этого произошло само название саукеле. Шөкілі бұл конус түріндегі жаш келіндің баш кейімі. Жаш келін аны тун баласын түрігінгі чейін кейіп жүрген. Кейін шөкілі көзінің қарегіндей сақтап, кейінгі ұрпақтарына аманат қатары қалтыр болтырған. Мұрынғы заманда мындай баш киімді ең мықты деген чеверлерге ғана жасатышқан. Алар жолығы менен тасмасына оюларды түркін түсті өрілген қалың жип менен түшірішкен. Алтын, күміш жана қолы чачпақтарды темірдің қыр сырын білген чеверлер соққын. Тойғы кие тұрған шөкілігі алтын, күміш тиындар менен асыл таштарға далған. Безусловно, все камни носят свое значение и сакральность. Например, бирюза – это более...
Албетте, ар бир таштын өзүнө тийиштүү касиети, мааниси болот. Мисалы, акак ташты үй-бүлөнүн ташы деп коюшат. Ал үй-бүлөгө береке, биримдик, бакытты алай алып келет деп айтышат. Натуральный камни. Это и бирюза. Это нефрит. Акак, нефрит сыяктуу табигый таштар менин жаныма жакын. Ошондой эле өтө көркөм, назик, көзгө асем көрүнгөн маржан ташты дагы колдонобуз. Азыркы убакта мен сутаж өнөрү менен алектенип келем. Бул жыл менен жарым жылдай мурда ушундай ыкма менен чөкүлө жасап көрсөм, көзгө кандай көрүнөт болду экен деп ойлоно баштадым. Натыйжасы чындыгында өтө мыкты болуп чыкты. Мындай болот деп өзүм дагы ойлогон жок элем. Арасына сутаж өнөрүн салып колдонгонум чөкүлөгө өтө жарашып калды. Я сама этого не ожидала. То есть есть сутажные украшения, но именно узоры в саукеле, они смотрятся неповторимо. Шөкүлө жасаганда мен каз моюн, табан, жыгач, мүйүз, гүл деген сыяктуу оюуларды колдоном. Это гусиная шея, табан, агаш, мүйүз. Кыздардын көбү бүтпөс шугула өрнөгүн салып жасаганымды жакшы көрүшөт. Шугула деген таң деген маанини туюндурат. Шугула это рассвет. Очень много невест у нас любят саукеле с орнаментом. Көпчүлүк жаш келиндер дагы шөкүлөгө бүйүр оюу салганымды туура көрүшөт. Анткени ал үй-бүлөгө береке алып келет деп айтылат. Мына бул үй-бүлөлүк жыгачтын бутактары. Мунун жогорку бөлүгү аял, ал эми төмөнкүсү күйөөсү. Каждый цвет в свое вдохновение. Белый он более нежный, более скромный, и хочется каких-то плавных линий, и уже фантазия начинается. Ар бир түстүн дагы өз орду бар. Ак түс назиктиктин белгиси. Кээде кыялыңа эрк берип, жеңил, ары, назик буюм жасагың келет. Что-то не утяжеляющее такое. Красный он более такой, как сказать, эмоциональный. Кызыл түс бул жалынды билдирет. Бул мүнөзү ачык, жаркын, өжөр кыздарга жарашат. Более уверенные в себе, вот им красный, и тогда уже что-то смелое хочется сделать. Жалбыз же жашыл түс бул өтө назик, жагымдуу түс. Ал негизинен назик кыздарга жарашыктуу болот. Кээде ар түрдүү түстү аралаштырып дагы жасоого болот. Там уже можно поиграть с цветами. Мурда мен мунун негизине кийизди пайдаланчумун. Азыр болсо анын ордуна фетр колдоном. Шөкүлөнүн сырткы тулкусу дагы ушул материалдан жасалат. Андан кийин түзүлүшүн келтирип алып тигип чыгабыз. Кээде мына мындай оюуларды салабыз. Болбосо бетине кездеме коебуз. Дальше уже начинаем изготавливать височные украшения, сами сережки. Андан соң маңдайга түшүп туруучу нерселерин даярдайбыз. Алар чачка илинип калбай, узун болуп, көзгө көркөм көрүнүп турушу керек. Эгер кыздар чачымды жайып турамын деген болсо, атайын узун сөйкө жасап беребиз. Просто делаем сережки височные. Чевер ар бир жумушун жан дүйнөсү менен берилип жасагандыктан, анын ичинен кайсы бирөөсүн бөлүп, өзүнчө аздектеверин айтат. Адатта ар бир болочок келин үлпөт тою кандай болорун алдын ала кыялданат эмеспи. Ал эми менин максатым анын оюндагысын аткарып, өзү каалаган көйнөктү тигип берүү, дейт Валентина. Она должна четко знать, что она хочет. Эң башкысы жаш келин өзүнө эмне керек экенин жакшы билиши керек. Эгерде ал үй-бүлөнүн өзүнө гана таандык улуттук оюуларды биле турган болсо, биз ошол улуттук оймону дал өзүндө кылып түшүрүп беребиз. Биз өз тарабыбыздан бардык материалдарды көрсөтүп, келиндин каалоосуна дал келген өзгөчө бир эч кимдикине окшобогон шөкүлө жасайбыз. Бирок шөкүлө дайыма эле төп келип калбайт. Бирок келиндин өзүнө ылайыктап, өзгөчө шөкөт менен даярдап бергенге аракет кылабыз. Невеста, несомненно, это... Өзүнүн каада салтын жакшы билген, ата-бабаларынын үрпадаттарын өзгөчө кадырлаган кыздар тойго кие турган шөкүлө улуттук оюулар түшүрүлүп, асыл таштар менен кооздолуп жасалышын каалайт. На данный момент, потому что наши невесты
Улуттук стилди заманбап стиль менен айкалыштыру бүгүнкү күндүн талабы. Турмушка узап жаткан кыздарыбыз өзүнүн каада салтын унутпай, бирок заман талабынан артта калбай жаңыча үлгүнү колдонууга аракет кылышат. Бул келечекке кадам шилтеп, учур чакты камтыган азыркы мезгил десек болот.